Саламатсыңарбы, балдар! Кыргыз адабияты. Тесттик суроолор. 8-класс. Окутуу кыргыз тилинде жүргүзүлгөн класстар үчүн. Балдар, демек, биз бүгүнкү сабакта ушул чейректин башынан берки алган билимибизди сынайт экенбиз. Ал үчүн 12 тесттик тапшырма суроолор берилген. Ар бир суроонун үчтөн жообу катылган. Силер туура жообун таап, калемсап менен тегеректеп, менин өздүк номурума кайтарым байланышта жибересиңер. Бул тапшырмалар биз өткөн темалар боюнча берилген. Андыктан силер баардыгынын туура жообун билесиңер деп ишенем. Анда эмесе баштадык. Баарыңарга ийгилик каалайм. Биринчи суроо. Семетей эпосу Манас үчилтигинин канчанчы бөлүмү? А варианты: биринчи, Б варианты: экинчи, В варианты: үчүнчү. Экинчи суроо. Семетейдин балалыгы кайда өткөн? А варианты: Таласта, Б варианты: Букарада, В варианты: Кытайда. Үчүнчү суроо. Каныкей менен Чыйырдынын Букарага аман жетип алышына ким көмөкчү болот? А варианты: Кыяз, Б варианты: Кыргыл чал, В варианты: Бакай. Төртүнчү суроо. Каныкей Тайторуну эмне максат менен чаптырды? А варианты: Манаска арнап, Б варианты: Семетейге төлгө кылып, В варианты: Семетейге той берип. Бешинчи суроо. Тайтору ат чабышта биринчи келдиби? А варианты: биринчи келди, Б варианты: үчүнчү келди, В варианты: орто жолдо калды. Алтынчы суроо. Тайторуну ким сүрөп келди? А варианты: Манастын арбагы, Б варианты: Семетей, В варианты: Ысмайыл. Жетинчи суроо. Семетей кимдин колунан жарадар болду? А варианты: Күлчоронун, Б варианты: Кыяздын, В варианты: Коңурбайдын. Сегизинчи суроо. Манас үчилтигинин жыйынтыктоочу бөлүгү кайсы? А варианты: Манастын набыт болушу, Б варианты: Чоң казат, В варианты: Сейтек эпосу. Тогузунчу суроо. Сейтектин апасынын аты ким? А варианты: Каныкей, Б варианты: Чачикей, В варианты: Айчүрөк. 10-суроо. Айчүрөк Сейтек төрөлгөндө Кыяздын өлүмүнөн кантип сактап калды? А варианты: качып кетип, Б варианты: катып коюп, В варианты: Кыяздын дайындаган кемпирлерине уу берип. 11-суроо. Айчүрөк Кыязды кайсы тулпардан ажыратып, алсыз кылып салды? А варианты: Тайбуурул, Б варианты: Ак кула, В варианты: Тоотору. 12-суроо, жыйынтыктоочу суроо. Сейтек эпосундагы терс каармандарды тап. А варианты: Кыяз, Сарыбай, Б варианты: Айчүрөк, Гүлчоро, В варианты: Канчоро, Гүлчоро. Балдар, ушуну менен биздин тесттик тапшырмалар соңуна чыкты. Көңүл бурганыңарга чоң рахмат. Кайрадан кездешкенче сак саламатта тургула.